Кара Суу шаарында шайлоочулардын активдүүлүгү анчейин байкалбайт. Мисалы 52-69 шайлоо тилкесинде эртең мененки 8ден 10го чейин болгону 60 гана киши добушун берген. Ал эми бул шайлоо тилкесинде катталган шайлоочулардын саны 2000ден ашат. Биз барган учурда да шайлоочулардын агымы аз эле. Бирок шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү добуш берүүчүлөрдүн активдүүлүгү көзүндөгү парламенттик шайлоодон айырмаланбайт деп эсептешет. Таңкы суукта азыраак келишти. Түштөн кийин шайлоочулар көбөйөт деп ишенишет. Активдүүлүк боюнча нормально. Азыр 56 адам келип уже шайлоого участвовать кылып кетишти. Бизде шайлоо боюнча 2028 адам катталган избиратели. Ундан кече 7тасы бизде вне помещенияден өтүштү. И азыр 61 адам уже немеден шайлоодон өтүптүр. Азыр суук, секин келишип калат да. Ошондой деп ойлойт атабыз. Байкоочулардан сураштырсак, добуш берүүчү электрондук урналардын иштөөсүндө мүчүлүштүк болгон жок. Шайлоочулар медициналык бет кап жана кол кап менен камсыздалып, социалдык аралыкта сакталып жатат. Бирок бир ирет автомат таштап жиберип, электр жарыгы үзгүлтүккө учураган. Бир аз электр энергиясы ошол иштебей калганы болду, үзгүлтүккө учурады. Аны убагында ошол шайлоо комиссиясынын төрагасы чакырып, дароо ошо электрлерди чакырып, дароо убагында оңдотту да. Эртең менен болгондуктан сейрек болчу да шайлоочулардын саны. Ошон үчүн андай болгон жок. Кийинки шайлоо участогунда да шайлоочулардын агымы аз. 1500гө жакын шайлоочунун 71 гана 2,5 сааттын ичинде добуш берүүгө үлгүргөн. Азырынча аталган тилкеде мыйзам бузуу же автоматтын иштөөсүндө үзгүлтүк жок. Бирок биз барган учурда бир гана байкоочу отуруптур. Биздин шайлоо участогубузда 4 кандидаттан бул Садыр Жапаров, Адахан Мадумаров, Курсан Асанов жана Бабыржан Төлбаев. 4 гана кандидаттан байкоочулар катталып, эртең менен бардыгы отурду. Андан тышкары таза шайлоо коомунан катталган балабыз бар, Нурсултан деген аты. Алардын бардыгы саар эрте келгендигине байланыштуу. Силер келген малды чай ичкени чыгып кетишти. Сырттан байкоо жүргүзсөк, шайлоочулардын кайсы бир талапкер уюштурган атайын транспорттар менен келгенин көргөнүбүз жок. Сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө жарандар шайлоонун жүрүшүнө мындайча баа беришти. Ар ким өзүнүн эрки менен эркин келип шайлап атышат. Анан баарынан дагы мага эмнеси жакты? Тартип өтө оңолуп тур. Эң бичең бул жерде толуп, эшигибизге машина бар, 3-4 адам барып алат эле, бас эле бас. Аны шайлап бер, муну шайлап бер деп. Бирок өтө тартиптүү, чындык шайлоо болуп атканда жакты мага дагы. Закон боюнча кылыптыр, жуда жакшы. Аралыктары ачык, адамдар дагы ондой эле тыкын эмес. Порядка менен кирип чыгып атат. Баары шайлоо жакшынакай өтүп атат. Баары тынч, баары жайында. Өзүбүз каалаганыбыз шайлап койдук. Бүгүн Кыргызстанда кезексиз президенттик шайлоо жана мамлекетти башкаруу формасын тандоо боюнча референдум өтүп жатат. 10 январга белгиленген шайлоого карата Кара Суу районунда кошумча 5 шайлоо тилкеси ачылган. Район боюнча 154 шайлоо участогунан 243.950 адам добуш берет. Күндүзгү 10го карата 5673 адам добуш берүүгө үлгүрдү. Назгүл Ахунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.